Эсиңиздерде болсо, өткөн программабызда Бишкектин жер мафиясы тууралуу иликтегенбиз. Бул жолу кезек көр саткандарга келип жетти. Саламатсыздарбы! Эфирде «Азаттыктын ыңгайсыз суроолор» телеберүүсү. Сиздер менен мен, Улан Эгизбаев. Алдыдагы жарым саатта көрүстөндөрдөгү көр сатуу схемалары тууралуу айтып беребиз. Аягына чейин биз менен болуңуз. Это незаконно, бияка болбойт десек, алар айтты: «Мы 150 тысяч отдали», — дейт. Сатылган жерди сиз билесизби, каяктан сатылган? Билем. Жерди көрүп туруп. Жүрүңүз, жүрүңүз, биз көрсөтөлү, ошого жооп бериңиз. Мен жооп берем азыр. Өлүк жок биякта, эчтеке жок, жөн эле. А бул жөн эле обманкабы? Обманка, жөн эле обманка мына. Байке, биз деле сурайлы, жашыргыла эмне бар биякта? Киресиңби, кирбейсиңби, кой турбай. Сиз кимсиз? Кыргызстанда коррупция адам баласын төрөлгөндөн өлгөнгө чейин коштоп жүрөт десе, элестүү айтылган кооз сөз катары гана кабыл алышыңыз мүмкүн. Бирок бул сөздүн кашкайган чындыгы да бар. Акысыз берилүүчү кабырды кызылдай акчага сатып алдык деп бир нече жаран «Азаттыкка» кайрылды. Алардын бири Бишкектин түштүк батыш көрүстөнүндөгү коррупциялык схемаларды анонимдүү негизде айтып берүүгө макул болду. Жай керек эле десек, айтып калышты, биякта директор бар деп. Анан ошол директорго барыш керек, ошол чечет деп. Ага бардык. Аны менен анан өзү ошол жерде жүргөн экен, келди. Жай керек эле ушундай десек, хорошо, бар жайлар деп, анан тиги бир эки жерди көрсөттү тоо тараптан. Анан баалары кандай, канча төлөнөт десек, ошол эми ар кандай деп айтты да, жайланышканына байланыштуу ошо баасы дагы ошондой болот деп. Анан тоо тараптагыларды 20 000 сомдон деди. Анан ылдый берки арасынан, асфальт жактардан, жолдун жээктеринен ушул ошол жакты 50 000ден 100 000 сомго чейин деп айтты. Анан дагы бир жерди көрсөтүп, анан ушул жердин баасы мындай, ушуну алгыла деп эле көрсөтүп берди. Анан ошо менен эми баягы биз бир күн кечке жай издеп таппай, анан ушул жерге келип, кубанганыбыздан деле ошол акчасын берип, анан ошол жерге анан коюп калдык да. Ал атасынын кабырын жана анын жанындагы бош жерди 50 000ден 100 000 сомго сатып алган. Биздин каарман мындан тышкары түштүк батыш көрүстөнүндө жайлар көзү тирүүлөргө да алдын ала сатылганын, атүгүл айрымдары эстелик орнотуп алганын кабарлады. Чын төгүнүн билүү үчүн көрүстөнгө бет алдык. Айтмакчы, ушул эле мүрзө мафиясы тууралуу буга чейин депутат Ирина Карамушкина Жогорку Кеңеште да маселе көтөргөн. Раньше было 15 тысяч за землю, за место, сейчас потом 35 тысяч, теперь уже 100 тысяч сом. Вы представляете, я считаю, что это кладбищенская мафия наживается на горе людей. При этом никаких квитанций, никакого журнала учета, регистрации, то, что были взяты деньги у наших граждан, не ведется. То есть сплошная коррупция, местные власти либо попустительствуют, либо они в доле. Айтылгандарды ырастоо оңойго турган жок. Мүрзө жетекчилиги биздин барарыбызды алдыртан сезгенби, айтор, көрүстөндү камерага тартууга болбойт деп үч тилде жазып иле коюшуптур. Мен жооп берем, сыртка чыгам, ошол жактан жооп берем. Бияктан эмнеге тартып? Жок, болбойт. Жок, Биякта туугандарына көрүнүп калат, тигиге болбойт. Жүрүңүз, сыртка чыгам, ошол жактан. Жок, биз именно ошол сатылган жерлерди көрсөтүп, анан ошол боюнча жооп бербейсизби? Сатылган жерди сиз билесизби, каяктан сатылган жерди көрүп туруп. Жүрүңүз, жүрүңүз, биз көрсөтөлү, ошого жооп бериңиз. Мен жооп берем азыр. Мына жазылып турат, бизде территориянын ичинде видеосъемка запрещена. Тасмага тартууга тыюу салган токтомду же буйрукту көрсөтүүнү талап кылганыбызда жетекчинин калпы калкып чыкты. Көрсө, камераны тыймакчы болгон эскертүү биз бараарда даярдалып кетээрибиз менен алынып салынган. Буга таң калган андагы жумушчулар өздөрү айтып беришти. Кыскасы, мүрзө башчысы суроолорубузга жооп берүүгө аргасыз болду. Биз дароо тирүү адамдарга сатылды делген жайга бардык. Тирүү адамга берилсе болобу жер? Тирүү адамга берилсе болсо, бул жанда жанакы бизде. Берилгенде бул жанагы жубайы менен жолдошу жаткысы жанында келсе, жубайы өтүп кетсе, ушунун жанында жерин алып койгонго уруксат бар. А экөө тең тирүү болсочу? Андай болбойт. А бул жерде киши барбы азыр? Аны мен сизге айта албайм, мен тактай албайм, мен буну билбейм боюнча. Анда текшерип көрбөйлүбү? Текшерип казгангабы? Жок, казбай эле эстелигин ачып көрбөйлүбү? А эстелигин бул ээсиники болгондо мен кантип билем? Анан кийин бул ээси да арызданса, биз бул ээсин эле чакырбайлыкпы? Ээсин билесизби сиз? Жок, табабыз да эми ээсин тапса болот да. Бизде маалымат бар. Бул жерде тирүү, экөө тең тирүү адам, анан эстеликти жөн эле коюп койгон деп, тигини жөн эле киргизип койгон депчи. Ал жөнүндө мен айта албайм. Кантип анда тирүү адамдарга берилип калды жер? Бул айтып атпаймынбы, бул 2010-же 14-жылы болгон окуялар, ошондо берилген нерселер. Кантип, ошол кайсы жылы, кайсы күнү берилгенин кантип далилдеп бере аласыз, мисалы? Балким, сиздин убакта Жок. берилген. Менин убагымда берилген эмес. Мен 2015-жылы келгем, 16-жылы кеткем, ошондо берилген эмес бул жер. Тирүү болсо, тирүү алып койгон да ушул, бирок менин убагымда Боло алган. берби ошондо? Өлгөн адамдарга жер жетпей атса, анан кандай болот? Кандайча негизде берилген ушул жер? Аны мен уже айта албайм сизге, аны ушу мурда иштеген кишилерден сураш керек сизден. Азыр муну алып койсо болобу? Буну алып койсо болот, ээсин чакырып, ээсинин көзүнчө эле алыш. Жердин ээси силерсиңер да, биякты же сатылган беле бияк? Жок, буну аны такташ керек да, төлөгөнбү, төлөнгөн эмеспи кассага. Бизге жеткен маалымат боюнча, сөз болуп жаткан эстеликтердин бети мурда ачык эле болгон. Өлгөн датасы жок суроо жаратат дешкенби, айтор, гипсокартон менен каптап коюшкан экен. Албетте, эстелик ээлеринен кечирим сурайбыз, бирок бул жайда өлүктүн бар жогун аныкташ үчүн эстеликти ачтырууга аргасызбыз. Мындай эле кылалычы, байке, мына жөнөкөй эле да. Мындай сиз азыр жөн эле качып атасыз да, байке. Мүмкүнбү сизге кирип, моуну ачып бересизби? Үстүнө эле көтөрсөңүз, мына чогуу эле текшерели. Бул жерде туулган жери турат. Демек, тирүү адамга берилген. Ошондой болот. Бул да тирүү адамбы? Ооба, ушундай болуп атпайбы. Бирок мындай болуп атпайбы, улан, биякта. А бул жер эмне болуп калат? Жок, бул тирүү адам болгондон биз азыр айта албайбызбы, тирүү, тирүү эмеспи деп, туурабы? Ошондо бизде. А өлгөн жылы жазылат эле да, анда эмнеге жаап койду анда? Аны уже ээсинен сураш керек. Сиз ээсин азыр тартып алдыңыз, ээсинен сурабайсызбы ошону сурап? Сиз бердиңиздер да жерди, а бул жер? Жок, мен сиз туура эмес айтып атасыз. Мен бул жерди берген эмесмин. Мен бул мага чейин алып койгон жер деп атам сизге. Жок, мына жөнөкөй эле суроо: тирүү адамга жер алса болобу? Тирүү адамга жерди в случае, если тууганы, жакын тууганы өтүп кетсе, жанында алып берсе болот. А экөө тең тирүү экен, азыр көрдүк. Азыр эми мен сизге айта албай атпаймынбы, тирүүбү, тирүү эмеспи, мен каяктан билем? Бул ээси кандай жасаганын мен билбейм да ташын. Может, ушундай өзүнүн ою бар болуп атат ушуну жазганына. Ушу ээсин сиз тартып Ошого ишенесизби? Билбейм, ээсинен сураңыз, ээсин табып, ушу ээсинен сураңыз. Мыйзам боюнча көр үчүн жер адамдын өлгөндүгү тууралуу медициналык справканын негизинде гана берилиши керек эле. Бул жерде экөө тең тирүү. Эстелик ээлерине кийинчерээк кайра кайтып келебиз. Мүрзөчүлөр акчага азгырылганын өздөрү да байкабай калган окшойт. Керек болсо, асфальт жолдон бери сатып жиберишиптир. Сатылды деп ишенимдүү айтканыбыздын да жөндүү себеби бар. Программа башында сүйлөгөн каарман эки кабырды 100 000 сомго ушул жерден сатып алган. Максат Баялиев мурда бул көрүстөндө санитар болуп иштеген. Азыр көрүстөндүн ичинен ижарага жер алып, эстелик коргондорду жасайт. Ал сөз болуп жаткан кабырлар мүрзө башчысы Чыңгыз Апасов жана көп жылдардан бери бригадир болуп иштеп келаткан Алихан Алиев тарабынан сатылган деп ишендирип жатат. Бул жер мурун аллейка болчу, мондайначы, могу асфальт эле аллейка болчу да, машина өтө турган аллейка болчу. Толду уже, ичинде второй местолор менен толтура. Бирөөсүндө коюлган, бирөөсүндө коюлган эмес. Могу андай. Экөөнүндө тең жок азыр, э? Жок. Бул эмне эле бул? Тиги жол беле же эмне? Бул аллейка болчу да, мобу. Аллейка? Ооба да, мурун аллейка эмес беле, Сөркул байке? Баягы билесиңерби, Кара Муратовдун убагында. Асфальт не скрывает, аллейкага не хоронит деп айтылбады эле, туурабы? Туурабы, Сойоркул байке? Чыңгыз деле билет да, туурабы? Чынында ошол жөнүндө болбоду беле? Кимдер жооп бересиздер могу боюнча? Жооп берип калыңызчы. Жок, ону Чыңгыз байке деле, Чыңгыз деле билет. Анан ошо өзү баштаган, например, мурунку заведующийдин артын чукуп, тетиякты чукуганда ошондой макеттерди көтөргөн да, өзү келип көтөргөн. Анан кийин айткан: «Асфальт не скрывает», — деп, «судимый дело» деп, мына өзү айткан. Азыр эми өзүнүн эмесин мойнуна албай жатат да, эмнегедир, билбейм да. Баялиевдин айткандары мүрзө жетекчилерине жаккан жок. Андан ары тартпагыла деп, кайрадан тоскоолдук жаратышты. Мен жооп бербейм. Жок, эмнеге тыюу салып атасыз? Жок, сен тыюу салган жокмун, сен башкалардан келип эле тарттырып атпайсыңбы. Жок, биз өзүбүз тартып атабыз, Азаттык тартып атат. Сиз жооп бериңиз, ким болосуз сиз? Жок, ким болуп иштейсиз? Жок. Жок, ким болуп иштейсиз? Сен мен тартпай эле койчу. Жок, анан эмнеге тыюу салып атасыз? Биздин Мен тыюу салган жок, мен сурап ишибизге атам. тоскоол болуп атасыз. Сурап атам мен. Ишибизге тоскоол болуп атасыз. Сиз Иштей бер, кимсиз сиз? Атыңыз ким, фамилияңыз ким, кызматыңыз кандай? Жок, сен иштей бер деп атам мен. Жок, сиз тоскоол болуп атпайсызбы бизге тартканга? Иштей бер. Мояк боюнча ким жооп берет? Жооп берип коелу. Биякта без комментариев. Эмнеге? Жок, сатылган деп күнөө коюп атат мына. Официально он никто, чтобы я отвечал перед ним. Жок, буякта адам барбы, жокпу эки жерде? Проверяйте, пожалуйста. Кандай биз текшерүүбүз силер? Ну, это, ну, тебе надо или мне надо? Айтпачы. Если он говорит, он, если он здесь. Бияк жетекчисиз. Жок, мен жетекчиси болуп келдим бияка, сизге айтып атам. Буга чейин иштептирсиз. Буга чейин 2016 жылы кеткен. Ага бүгүнкү чейин эмне болгонун мен биякта билбейм деп сизге түшүндүрүп Силер атпаймынбы? буга чейин тарттырбай аттыңар, э? Мына эми тарталы десе, кайра жооп бербей Тарткандан атасыңар. кийин бул келгенден кийин уруксат берет. Эми мен билбейм деп атпаймынбы сизге. Түшүнүп атасызбы? Эмнеге жетекчи болуп отурасыз бул жерде? Мен бүгүн келип болдум. Бүгүн Буга чейин болдум. иштегенсиз да бирок. 16-жылга чейин иштегем. Көрсө, биздин ишибизге бөгөт болгусу келген Бишкек мэриясынын алдындагы аза кызматтары агенттигинин өндүрүш башчысы Сүйөркул аттуу киши экен. Андан мурдараак камерага сүйлөбөй эле коеюн деп четте турган аталган агенттиктин жетекчи орун басары Эсенбек Сатыбалдиев кесиптешинин кылыгынан чоочулады көрүнөт, сөзгө аралашты. 2015-жылга чейинки иштерди протокольный поручение бар мэриянын, ошондон кийин токтоткула деген. Ага чейин чынында эле ушундай иштер болгон. Эми ал 2015-жылдары биз иштеген эмеспиз. Анан биз ошолго негиз кылып, азыр бүт токтотуп атабыз, иштеп атабыз, иш жүрүп атат. Иш болгон жерде кемчилик болот экен. Анан иштеп атабыз колубуздан келишинче. Анан бул жерде текшеребиз, выяснить этебиз, ким жооптуу болсо убагында, ошолор мыйзам чегинде жооп беришет. Бул жерде 2018 деп турбайбы? Билбейм, биз ошол жана протокольный поручение, мэриянын поручениясы менен биз келип, ошол поручениянын негизинде, протокольный поручениянын негизинде биз токтоттуруп, жанагындай аллеяларга ушундай иштер болуп кеткен, ошолорду токтотуп атабыз. Могу бир көр 20 миңден 50 миңге сатылат дейт да, могу экөөнү 100 миңге сатылган деп атат да. Анан негизи тирүү адамга жер берилеби? Эми ошондой айтылып келип, айтылып атат бизге. Ошол сатып алган киши мыйзам чегинде келсин, кагаз жүзүндө кайрылсын, биз мыйзам чегинде жоопко бергенге, жоопко тартканга даярбыз. Бишкек тургуну Данияр бир жыл башта энесинин бейитине асфальт жол менен ээн эркин келип кетчү. Эми машинасын мындай кой, өзү жол таба албай убара. 15-жылдары келгенде мынактан эки машина өтө турган жол бар болчу негизичи. Бир 8 ай мурун келгенде уже могул жакта бир жактары жабылып, бир эле машина өтө турган болуп калыптыр да. Бир машина өтө турган болуп калган. Азыр өзүңөр көргөндөй эле, мен 8 айдан кийин биринчи жолу азыр апамдын жайына келип атпаймынбы. Мына биякта жол да жабылып кетиптир, представляете. Биякта уже коюлбагандарды эле сатып алган окшойт уже бияктан заранее элечи. Машина менен өтчү эле керек. Бул жерден машина эки сторонадан эки машина өтө тургандай болчу. Кадимкидей жол болчу, бияктан өтүп, ар жак менен чыгып кете тургандайчы. Мэр кадимкидей асфальт, мына көрүп атпайсыздар өздөрү деле. Асфальт болчу. Союз убагында жасалган жол асфальт эле болчу берчи. Көп өтпөй Даниярдын атасы да көз жумат. Анда да кабырды сатып алган. Бул жолу соодалашуу сом эмес, доллар менен жүрөт. Ушул жерди 2004-жылы апам көзү өткөндө атам айтып берген да, 16 миң, 18 миң сомго алдык депчи. Андан кийин эле 2012-жылы атам көзү өтүп кетет. Анда уже мен эме караштырып эме алганда, могу биртке өйдөрөөк жактан, тиги тоолордо турат го, ошол жерден атам алганбыз. Анда уже 1000 доллар болгон да жеричи. Кийин сураштырсам, эме турбайбы, бул кимде городской прописка болсо жана казыгандабы, эмнесине 3,5 миңби, ушундай төлөйт экенсиң, ошо менен болду, жер бекер берилиш керек экен. Анысын билбей. Билген жоксуңар убагында? Мен билген деле эмесмин, эми ал кезде аны ойлобойт деле экенсиң да. Айтат, ошондой экен деп эле анан кылганбыз да. Доллар кызылдай эле санап бердиң. Ооба, жашыл доллар 100 доллардан 10ду, ооба. Азыр эми базарга барсаң деле, үйдү алсаң деле, баары эле доллар менен болуп калбадыбы. Кыргызстанда жашасак деле ошо. А биякта апамдыкында сом менен эле болгон. Может, уже замандар башкача болуп өзгөргөнбү. Мүрзөнүн мурдагы кызматкерлери ойго келбеген көрүнүштөрдү көрсөтүштү. Көрсө, дөмпөйгөн топурактын баары эле көр эмес тура. Мурдатан тамыр жайган схема боюнча тирүүлөргө сатылган жайлар шек жаратпаш үчүн сөөк коюлбаса да, үстүнө топурак үйүлүп, кабырга окшоштурулат экен. Мынакей, ушул жерди да сатып ийишкен, двойной место деп. Буякта да эч ким жок. Тигине көргүлө, астың бүт асфальт. Мынакей, өлүк жок, биякта эчтеке жок, жөн эле. А бул жөн эле обманкабы? Обманка, жөн эле обманка. Мына, типа бияка бирөө коюлду деп туруп, мынакей, асфальт. Бул жери да ошондой эки. Бул жери деле ошо. Бул эми бул жолдун боюндагы кымбат жер экен да, э? Ушул тараптар канча болушу мүмкүн бирөөсү? Эми биз точно билген жокпуз, хозяиндерден уккан жокпуз. А так 1000 доллардан, 2000 доллардан сатышыптыр. Мына могу жерде тоже эч ким жок. Мынакей, оградка коюп заранее. Канча кишилик бияк? Бул беш алты кишилик го дейм. Бир кишиге канчадан деп атасыз ошондо? Бир кишиге 2,5, 2,5, стандартный норма. Төрт кишилик экен ошондо, э? Төрт кишилик болуп калат да. Тет жака чейин маяктын бүт стоянка болчу, автобус келип кайрылчу. Буяктын бүт асфальт. Мынакей, ушул асфальтты, стоянканын баарын тең жок кылып сатышкан. Автобустар токточу эле бияка? Автобустар токточу. 47-автобус, 3-автобус деген автобустар бияка келип турчу мурун. Азыр келе албайт, кире албайт бияка, аллейкалар толуп калды. Стоянканы бүт коюп бүтүштү. Мынакей, стоянканын баары тең мына коюлган, мусульманский почетный деп коюлган. Эми башында айтылган тирүүлөрдүн эстелигине кайтып келели. Биз эстеликте ысымы жазылган адамдарды таптык. Бишкектеги окуу жайлардын биринде окутуучу болуп иштеген жаран көрдү сатып алганын тастыктады. Бирок ал эки жайды 15 000 эле сомго алдым деп ишендирүүгө аракет кылды. Бизде ушу 7500 сом деди бир орун өзү официальный. 15 000 сом, хорошо деп төлөйбүз дедик. Анан беш алты жерди көрсөттү, оң жагын көрсөттү, сол жагын, арасын. Анан жанагы мен турган жер эме экен, мусорный свалка экен, бетонный эмелер бар экен, бетонный мусорлор бар экен. Анан нары жагында бир куурап калган бак бар экен. Элдер ошол жерден мындай кайрылчу экен, тим эле чекеси. Мен ушул жерди алайын дедим. Анан кийин 2015-жылы анан 10 000 сомго чыгардым. Анан баягы бетондорду чыгарып, топурак алып келип, төгүп, түздөп, анан забор коюп, эме коюп. Каяка төлөйүн? Мага эле төлөп коюңуз деди. 15 000 сом берип койдум, болду, все. Андан ашык акча берген жоксуз, э? Өзү болгону 7500 сом байке. Сонун бери 10 000 сом кетти. Жерди түздөп жана бетондорду алып, кишилерди жалдап. Мусорный свалка экен, болгону ачык жер экен да. Аялы экөөнө алдын ала кабыр сатып алган киши балдары чет өлкөдө экенин, туугандарына ишенбей ушундай кадамга барганын кошумчалады. Кандай болгон күндө да акыркы сапар жайы мыйзам боюнча кандай шартта берилерин дагы бир ирет кайталай кетели. Бишкек мэриясынын расмий сайтында кабыр акысыз экенин, жай казгандарга гана 5835 сом 50 тыйын берилерин көрүүгө болот. Жер алуу үчүн үч расмий документ талап кылынат. Алар: өлгөндүгү тууралуу күбөлүк же медициналык корутунду, маркумдун паспорт көчүрмөсү жана жерге көмүүгө арыз. Өлгөндөргө жер жетпей жаткан чакта тирүүлөр кантип жер алышты? Мен жерде иштегениме бир 5-6 ай болуп калды, 5 ай болуп калды да. Анан эми көп жылдан бери кандай схема келатат, аны мен билбейт экенмин. Балким, ошол айткан кишилер өздөрү жасап жүргөн чыгар. Эми биз азыр аракет кылып атабыз ушул колдон келишинче бир жакшынакай тартип киргизгенге. Мындан 2 жыл, 3 жыл андан мурда берилип кеткендерге мен аны жооп бере албайт экенмин. Бирок мына биздин жетекчилик менен, мына менин орун басарым отурат, Эсенбек Сатыбалдиев, булар комиссионно чыгып, ошол. Кай жерде канча ушундай фактылар бар, анын баарын эсептеп чыгышты. Канча экен? Мына өзү да жооп берер азыр. Анын баары тең маалыматтар такталган турат. Биз муну жакын арада толук ошол инвентаризацияны бүтүрүп туруп, анан жетекчиликке биз маселени коебуз да. Ий баса, унута электе айтып коелу, Алиев интервьюну оңой олтоң эле бере койгон жок. Мекеменин юристи шефине жолотпоого болгон аракетин жумшады. Паспорт көрсөтүп атат бул жактан. Эмне, кимсиңер сен? Биз Азаттыктан келдик. Жок, биз деле сурайбыз. Байке, биз деле сурайбыз, жашыргыла эмне бар биякта? Киресиңер, кирбейсиңер, кое турбай. Сиз кимсиз? Байке, биз өзүбүз деле сурап алабыз, сиз эмнеге киргизбей жатасыз? Интервью береби, бербейби, сурайбыз да, бербесе кетебиз. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандайсыңар? Жакшы, өзүңүз? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Кирдиңерби? Киргизбей атат го. Саламатсызбы, байке, сиз ким киргизбей аткан биякта? Ким, жаңы эле кызматкериңизби сиздин? Юрист. Көр казган кызматкерлердин нааразылыгы тегин жерден чыкпаптыр. Алар Көрүстөндөгү коррупциялык схемаларга буга чейин да жетекчи болуп иштеген Чыңгыз Апасовду жана бригадир Алихан Алиевди айыптап, алардын кызматтан кетишин талап кылышат. Апасов агенттиктин чечими менен Гроздь көрүстөнүнө которулуп, анын ордуна 3-майда Самат Сулайманов убактылуу жетекчи болуп дайындалат. Көр казган кызматкерлердин айтымында, Сулайманов келээри менен жерлерди акысыз берип, иштегендердин айлыгын көтөрө баштайт. Бирок 18 гана күн иштеген Сулайманов табышмактуу жагдайда иштен алынат. Мурунку жетекчибиз жерди саткан менен балдардын казганын азыраак төлөчү. Анан көмүп аткан киши келип туруп, неге мен силерге мынча сом акча бергем, силер мындай казасыңар деп, бизди даже коркутуп, үркүтүп эме кылып кеткен күндөр болгон. Анан азыр болсо бул заведующий келген, жердин баасы түшкөн, жер сатылбайт, жер бекер, казкан балдардын эле кызматын бериши, сөөк коем деген киши дагы ошого ыраазы болуп кетчү. Казган балдардыкын үч бала казабыз, 3000 сом акча берет, биз 1000 сомдон алып ошого ыраазыбыз. А мурункулар болсо андан көбүрөөк алышчу, бизге болсо 2000 сом, 3000 сом акча берип коюшчу. Биз ошого нааразыбыз. Сулайманов Бишкек шаардык кеңешиндеги Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Канат Мүзүралиевдин колдоосу менен кызматка келгенин жашырбайт. Ал 18 күн ичинде Көрүстөндү толук инвентаризация кылып, көр сатуудагы коррупциянын бетин ачканын айтууда. Жердин баасы ар кандай болуп эсептелинет экен. Мусулман элдерине где-то 15тен 40 000 сомго чейин бааланат экен. А крестьянин элдерине, крестьян эмес адамдарга 30тан 50гө чейин, 60ка чейин. Именно мына кореец, цыган улутуна элдерге 3000 доллардан 5000 долларга чейин бааланат экен. Мен аябай таң калдым. Анан элдерден опрос кыла баштадым. Эмне үчүн силер төлөйсүңөр? Эмне, жер деген бекер болуш керек, андай болбош керек деп опрос кылып баштап, уже азыркы комбинаттын жетекчиси Алиев Аскербек Тукешевичтин уже былыктары чыга баштады. Ошол жерде мага чейин иштеген кызматкерлердин былыктары чыга баштады. Анан булар уже чочуп башташты. Мени чакырып айтышты: «Самат, бунуң болбойт, токтоткуң, мындайга барбайлы, ынтымакка келели», — деп. Мен такыр отказ болдум. Жок, мен ачыкка чыгарам баардыгын. Жерди жанагы мурдагы Чыңгыз деген смотритель, менин фамилиясын билбейт экенм, анан ошол жерде Алиев Алихан деген, ошол экөө ушундай крупный мафиозный схема кылып, коррупционный схема кылып, аябай түзчү болгон экен. Ошол мүрзөнү сатып акча алышып, еще да тойбой, дагы еще балаларынын акчасын бербей кыйнашат экен. Анткени менен буга чейин Аксы жана 1-Май райондорунун акими болуп иштеген Аскарбек Алиев кызматкерлеринин дооматтарын жалган деп четке кагууда. Самат келгенде мен ойлогом, эми жакшы иштейт экен депчи. Ал көрсө, мурдакы. Мына кайра кайта эле борбордук аллеядагы вагончикке чейин көмүлүп атпайбы, көрсөтүлүп турбайбы. Ошонун баарын жол бергендерди кайра иштетип атпайбы, кайрап келипчи. Анан ал болбойт андай. Жок, ага ким жол бериптир ошондо? Ошол аллеяны бергендер деп атпайбы? Ошол иштеген кишилерди кайра алып келип атат да, Самат. Ким деген киши мурда жок? Ошол жерде Ошондо. Ким жанагы Максат, анда бир Фархат деген жигит бар. Алардын баарын аралаштырып атат. Анан жөнөкөй эле жумушчулар бере алабы ошол жерди? Аллеядан берди деп атпайбы? Мен айтып атпаймынбы, ошо жөнөкөй жумушчуга, даже иштебеген кишиге, Самат, биздин бланкаларды колуна карматып коет. Чыңгыз мурда таза иштегенби? Анан көп эле ошону күнөөлөп атышат да бизге ошол. Эми мындай да. Жер алгандар дагычы, Чыңгыз мурда ушинтчи, азыр эми таза болуп калгандан кийин кайра Чыңгызды алып келди, кайра эле мурдагы схемасын. Эми мындай да, айнанайын, эми мен сизди сыйлап, мен көп жылда, көптөн бери мен көрөм сюжеттериңерди, репортаждардын баарын көрүп жүрөм. Ошону сыйлап монтип айтып берип атам же болбосо эми допрос кылгандай бир формада өтүп атасыңар да. Атпайсызбы, Чыңгыз таза иштейт деп ишенесизби сиз? Ошон үчүн койдуңузбу, таза иштегени үчүн койдуңузбу же кандай? Эми мындай да, ал ошол салыштырмалуу иретке келтирген. Аскербек Тукешевичке абдан ишенгибиз келет, бирок Көрүстөндөн жер сатып алдым дегендердин аягы иликтөө бүткүчө тыйылган жок. Бирок алардын көбү эки үч жайды алдын ала сатып алгандыктан, кийинкисинен чочулап маек берүүдөн баш тартышты. Айрымдары мүрзө жетекчилиги маалымат чыгарба деп коркутуп үркүткөндөрүн да жашырышкан жок. Ошентсе да, колго тийген кат боюнча дагы бир мисалды айта кетели. Бул жер да брусчатка төшөлгөн кадимки аллея болгон. Алгач үч жай тең 75 миңден бааланып, кийин 150 000 сомго сатылган. Мыякта сатып алган Самат байке жумушка келгенде, бияка жумушка келгенде биякты Самат байке көтөрүп салган. Көтөрүп, это незаконно деп алып салган. Бул жактагы аллея беле? Аллея болчу да, мыяк брусчатка болчу, мыяк брусчатка болчу, тетияка чейин брусчатка. Ушунун баары тең мынакей көмүлгөн бүт. Тетиякта дагы бар ушундай второй место. Тетинекей чоң оградка коюп алышкан. Алар вообще эле кийлеген кореецтер. Эми цифраларга келели. Бишкектин түштүк батыш көрүстөнү 73-жылы ачылган. Алгач анын аянты болгону 60 гектарды түзсө, азыр 600 гектардан ашты. Аза кызматтары агенттигине мындан тышкары дагы беш көрүстөн карайт. Алар: Ала Арча, Грозь, Түндүк, Дунган жана Боордоштор көрүстөндөрү. Булардын жалпы аянты 200 гектарга жетпейт. Түштүк батыш көрүстөнү толду деген шылтоо менен былтыр жабылып, 50 чакырым узактагы Грозь айылында жаңы мүрзө ачылган. Түштүк батыш мүрзөсүнүн мурдагы жетекчиси коррупция жоюлса дагы ал жайда 20-30 жылга жеткидей жер бар экенин айтууда. Жер 20 жыл, 30 жылга кенен жетет, кудай сактасын, жетет жер кенен. Булар болгону жерди заранее сатып жиберишкен, түшүнөсүзбү? Заранее сатып жиберишкен, ошон үчүн жер жок. Анан мындай экен, кишилер, адамдар келет, айтат: «Бизге жер бериңиздер», — дейт. Булар айтат: «Бизде жер жок, бар, Грозько бар», — дейт. Грозь деген 50 километр, а адам бара албайт и жолу да алыс. Ошон үчүн анан айтат экен: «Айланайын, кагылайын, жардам бер», — дегенде, все, ошол моментте ставка көтөрүлөт. Булардын фишкасы ошол экен: жер жок, Грозько бар. Анан адам суранат, анан 50-60 миң алат да коет, болду. 2017-жылы аза кызматтары агенттигинин жалпы бюджети 24,5 миллион сомдон ашкан. Анын 6,5 миллиону бюджеттен каралган. Болгону 18 миллион сом мүрзөлөрдүн сунушталган кызматтардан түшкөн пайда катары көрсөтүлгөн. Айтмакчы, агенттик самоор казандан баштап боз үйгө чейин ижарага берет. Аталган агенттиктин башка кирешелерин мындай коюп, ар бир көр үчүн төлөнгөн 7500 сомдун кайда кетип жатканын сурадык. 7500 деп атпайсызбы бир көрдүн немеси, казганы деп атасыз. А казган киши айтып атат: казган кишилер үчөөбүз казабыз, 3000 сом алабыз, 1000 сомдон бөлүп алабыз деп атат да. Ошондо 4500 сом калып атат. Ал кайсы жака кетет ал акча? Жок, аны азыр тиги бухгалтерия, биз аны айлык беребиз аларгачы, айлык алышат да, аны айлык түрүндө алышат. Аны ар бир көргө казгандан бөлүп берүү деген жок, андай жок. Алар анан эмнени айтып атат? Алар 1000 сом, ар бир эмеден бир киши 1000 сомдон алабыз деп атат. Билбейм анысын. Агенттик быйыл автопаркты жаңылоого бюджеттен дагы кошумча 7 миллион сом алат. Көр сатуудан түшкөн каражаттар кайда кетти деген суроо туулат. Агенттиктин карамагындагы адамдын сөөгүн ташыган унаалардын абалы мышык ыйлагыдай. Көргөн кишиге айылдагы көң тарткан машина элестейт. Мурдагы муфтий Чубак ажы Жалилов көзү тирүүсүндө эле кабыр сатып алып, эстелик тургузгандар. Кудайга да жакпайт деген ойдо. Ар бир адамдын көмүлүү укугу бар дагы, ошол укук тебеленип кала турган учурларда, коррупцияга жол берилип, анан мамлекет өзү белгилеген атайын бир жанагыдай белгилүү чектен ашкере сатыла турган болсо, мына ушунун баардыгы Кудайдын каарына кала турган иш деп эсептелинет. Мисалы үчүн, ошол мамлекет бөлүп берген, атайын кабырга деп белгиленген жерди бирөөлөр сатып алып, анан башка бирөөлөргө кымбат кылып сатып, ошондон ырыскы таба турган болсо, бул ошол кыяматта жооп бере турган арам иштердин катарына кошулат. Негизи адам баласына өзүнө өзү кабыр сатып алуусу керекпи, жокпу деген суроо турат. Керек, милдеттүү эмес, а бирок жанагыдай зарыл шарттардын учурунда туугандарынын жанына коюлгусу келсе, ал убакта милдеттүү эмес, бирок уруксат берилет. Эгерде адам өтүп кетсе, ошого мисалы үчүн өзүнүн жер табылбай кала турган болсо, анда сөзсүз түрдө сатып алып көмүш керек боло турган болсо, анда өтүп кеткен маркумдун өзүнүн калган дүйнөсүнө сатылып алыш керек болот. Эгерде маркумдун тыйыны калбай турган болсо, анда ошол мамлекеттик бюджеттен атайын тыйын бөлүш керек. Эгер андай болбой калса, анда ошол адам жашаган көчө, жамаат өздөрү тыйын чыгарып, кабыр сатып алып бергенге туура келет, эгерде бул жанагыдай бекер бериле турган жер таптакыр жок болуп калган учурда. Көзү өтүп кеткен адамга эстелик тургузса, өтүп кеткен адам балким күнөөкөр болбойт, ал эми көзү тирүүсүндө өзүнө өзү тургузса, албетте, кыпкызылдай күнөөгө ээ болот. Бул чоң арам күнөө ишти кылган болуп эсептелет. Көр саткандарга качан чара көрүлөт деп мэрияга да кайрылдык. Тармакты тейлеген вице мэр мүрзөдөгү мафия боюнча арыздар келип түшкөнүн, жакында териштирүү башталарын убада кылды. Эгерде андай фактылар бар болсо, бизде принцип, мага, мэрияга андай баягы маалымат түшүп атат. Ал боюнча биз өзүбүздүн антикоррупционный отделибиз бар, өзүбүздүн внутренний ички расследование жүргүзөбүз жакында. Значит, жакында эмес, в принципе, уже иш уже башталды. Өткөндө материал түшүптүр, мен уже антикоррупционный өзүбүздүн отделге бердим. Жакында ушул отделдин маалыматын алып туруп, биз прессага, жарандарга түшүндүрмө беребиз, жарыялап беребиз. Экинчиден, шаардык жарандарга кайрылса болот. Биздин баягы, билесиз да, баягы прям киргичте плакат илинип турат. Эгерде силердин баягы акча, взятка, коррупционный схемалар кете баштаса, ошол телефон менен кайрылсаңыз болот же болбосо тиги мэриянын Фейсбуктун баракчасына любой мондай факт же түп түз мага, пожалуйста, биз ошол факттарды баягы изилдеп чыкканга даярбыз. Биз ошого аябай нетерпимый мамиле кылабыз, поэтому аны токтотуш керек. Предварительный бронь жок болуш керек, себеби бул жер сатылбайт. Бул баягы такой баягы эме, андай баягы шарт болбош керек, только по факту захоронения. Эгерде андай факт, предварительно акча берсе, бронировать этсе, андай болбош керек эч качан. Биз жогоруда Бишкектин түштүк батыш көрүстөнүндөгү коррупциялык схемалардын бетин ачып берүүгө аракет кылдык. Өзүңүздөр көргөндөй, бул иликтөөнү чыгарбоого аракеттер күч болду. Кандай болгон күндө да тиешелүү органдар тыкыр териштирип, өз баасын берет деп үмүт этели. Саламатта туруңуздар.